Бисмилля. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Биздин бир туугандар, биринчиден, Аллахка чексиз мактоолор болсун. Ушундай мүмкүнчүлүк берип атат баарыбызга, бастырып, көргөзүп, жегизип, сүйлөтүп. Мынакей, биздин Таш Көмүр шаарыбыздын садака биримдигибиздин ачылганына 2 жылдан ашып отурат. Биз Таш Көмүр шаарынын центральный паркына детский беговой площадка курган элек. Бүгүнкү күндө мына микрорайондо 50 лет, 50 жаш багына келип, ушул беговой дорожканы ушул жака дагы курганга аракет кылып атат элек. Бүгүнкү күндө мына өткөн бир тууганыбыз жөн карап тура албастан дейт, ушундай 2000 сом алып келип, салым кошуп кетип атат. Аллах ыраазы болгон болсун, ар бириңиздердин үйүңүздөргө тынччылык болгон болсун. Ассаламу алейкум, Таш Көмүр бир туугандар! Келип, жакшы иштер болуп атыптыр, ошого келип, колубуздан келишинче жардам кылып, ушу жакшы ишти аягына чыгарып алайлы. Келгиле, баарыбыз чогуу бүтүрөлү. Алла ыраазы болсун. Рахмат. Алла ыраазы болсун.